Prezident Sadır Japarov Oş Pazarga geldi. Prezident Sadır Japarov Bişkek'teki Oş Pazarının kıdırıp jürüt. Ölkö başçısı oda kılıp jatkan jarandar menen barlaşuuda. Prezidentin malımat katçısı Erbol Sultanbayevtin aytımında Japarov satuucuларга кассалык аппарат боюнча түшүндүрүү иштерин өзү жүргүзүп жатат. Өлкө башчыны тегерек деген адамдар кассалык аппараттан тышкары базардагы орундардын кымбаттыгы, жайма базар сыяктуу бир катар көйгөйлөрүн дагы айтып жатышат. Президент буга чейин Дордой базарында кыдырып келгенин айтты. Мен эч жерде местам жок, 23 жылдан бери көчөдө соода кылып келатам. Эч жерде эчтеке жок болуп атат да. Места берет. Силер кайрылгыла, өкөнөтөң мына. Менин көзүмчө айтып атат, мына места берет.